Саламатсыздар бы? Бүгүн биздин темабыз селекциянын инбридинг жана аутбридинг гетерозис ыкмалары. Жана барлардын өсүмдүктөрдүн селекциялык аргындаштыруу ыкмалары үчкө бөлүнөт. Инбридинг, аутбридинг, гетерозис. Инбридинг бир энеден туулган малдарды аргындаштыруу, мында баштапкы форма катары агасы менен карындашы, жаат энелери жана тукумдары пайдаланылган. Селекционерлер мал породасынын өсүмдүктөр сортторун жакшыртууда инбридингди жана гетерозис кобулушун кеңири колдонушат. Аргындаштыруунун бул типи породанын көпчүлүк гендердин гомозиготалык абалга келтирүү учурунда колдонулат. Бир энеден туулгандыктарды бири-бири менен же ата энесинин тукуму менен аргындаштыруу жүргүзүлөт. Мында чарбалык баалуу белгилер бекемделет да тукумда сакталып калат. Анткени ал ушул белгилери боюнча гомозиготалуу болот. Мындай аргындаштыруу өсүмдүктөрдүн өзүн-өзү чандашуусуна окшош, анткени гомозиготанын көбөйүшүнө алып келет. Мисалы, абдан күлүк катты ала турган болсок, күлүк катты алууда бир атадан жана бир энеден туулган эркек жана ургаачы малды бири-бири менен кайра аргындаштырып, бул жерде дагы ошол эле белгини бере турган жаңы тукумду алабыз же болбосо жаңы породаны алабыз. Ошондой эле аутбридинг ыкмасы. Аутбридинг туулган эместерди аргындаштыруу. Бир породанын же бир порода менен башка породанын особдорун аргындаштыруу. Өтө тактандоо жүргүзүлгөндөн кийин гибриддердин бир катар муундарында касиеттердин сакталып калышына же алардын жакшырышына алып келет. Аутбридинг төмөндөгүдөй болуп бөлүнүп кетет. Мисалга алып карасак, биринчисинде түрлөрдүн ортосундагы аргындаштыруу. Мисалы, боз түстөгү норка менен түндүк муз океанында жашоочу норканы аргындаштырганда жаңы түстөгү берүүчү боз ала норка пайда болду. Демек, түрлөрдүн ортосундагы аргындаштырууда жаңы породаны алсак болот экен. Экинчи түрү уруулардын ортосундагы аргындаштыруу. Мисалы, тоокторду алып карасак, үй тоокторун алып карасак, бройлер ак тоого эт берүүчү тоок менен жумуртка берүүчү Москва тоого аргындаштырсак, натыйжада эт бере турган жана жумуртка бере турган жаңы породадагы тоок келип чыкты. Мындан башка аутбридингдин өсүмдүктөрдө да колдонсок. Мисалы, апельсин менен лимонду аргындаштырсак, ортосунда грейпфрут деген жаңы өсүмдүк келип чыкты. Ошондой эле үчүнчү ыкмага токтоло кетсек. Үчүнчү ыкма гетерозис. Гетерозис тукуму жакын жаныбарларды аргындаштыруу. Гетерозис деген бул гетерозиготалуу тирүү организмдер же болбосо гетерозиготалык жаныбарларды жана өсүмдүктөрдү аргындаштыруудан гетерозис ыкмасынын жардамы менен ишке ашырылат. Гетро деген сөз бул ар кандай деген белгилерди түшүндүргүзөт. Мисалы, түпкү теги гана бир болуп, бирок уруулары, тукумдары ар башка болгон. Мисалы үчүн архан менен меренос кою. Экөөнүн аргындаштырганда архан меронос деген жаңы породадагы кой келип чыкты.